بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүн мына ушул китеп жөнүндө сүйлөшөбүз. Бул китеп кандай китеп, кантип жазылган, ким жазган, кантип жазган, аты эмне? Бүгүн эгер Кудай мүмкүнчүлүк берсе, бүткөнгө аракет кылабыз. Эгерде бүтө албай калсак, кийинки сабакта дагы бир сабак кылып туруп, анан кийин Сахих Бухариге киришебиз, Кудай буюрса. Ошо менен беш, алты, беш сабак кириш сөз кылган болобуз, иншалла. Бул китеп, баарыбыз билгендей эле, Сахих Бухари китеби. Өзүнүн атын айтканбыз, өзүнүн аты Ал Жами ал Муснад ас Сахих ал Мухтасар мин умури Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам ва сунанихи ва айямихи. Ал Жами деген нерсе өзүнө бүт нерсени камтыган. Ал жерде акыйда бабы дагы бар, ракайык, тасаввуф бабы дагы бар, акыреттеги кыяматка жакынкы келе турган кабарлар жөнүндө жана мурдагы өткөн коомдор жөнүндө кабар берет. Жана ошонун арасында эле ахадисул ахкам, өкүм алынчу хадистер дагы бар. Ошон үчүн Ал Жами деп айтылып калды. Илгери ошол имам Бухари рахматуллахи алейхинин заманында адамдар ушундай жалаң Жами деген китеп жазышкан. Жами Суфиян, Жами Тирмизи, ошого окшогон Жами деп ошол баардык баптарды өзүнө камтып жазганга аракет кылган. Ошого эң биринчи атын Ал Жами деди. Экинчиси Ал Муснад, Ал Жамиул ал Муснад. Муснад деген нерсе ошол имам Бухари рахматуллахи алейхиден баштап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейинки чынжырча байланган, ушундай санжыра менен деген сөз. Имам Бухари рахматуллахи алейхи бул китебинде баардык хадистерди муснад, өзүнөн баштап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейин жеткен чынжырча менен баяндап алып келет. Эми сабактын жүрүшүндө дагы түшүндүрүп беребиз. Бул Сахи Бухари өзүнчө бир чоң китеп. Чоң китеп болгондон кийин анын ар кандай өзүнүн тонкость, жанагындай, кандай десек, мындай назик жерлери бар. Ал жактарында айтып өтөбүз. Ал Муснад дегенде түшүндүрдүк. Ас Сахих. Жана бул китепке имам Бухари рахматуллахи алейхи жалаң сахих хадистерди топтоду. Бул боюнча дагы, бул китепти жазып баштаганда кантип баштаган, ал боюнча дагы кабар беребиз. Бул китепте жалаң гана сахих хадистер бар. Акыркы замандарда ушундай адамдар чыкты, Сахих Бухаридеги кээ бир хадистер даиф, алсыз деген ушундай бир тухматтар чыкты. Бирок ага аалымдарыбыз баардыгы жооп берди: бул китептеги хадистердин баардыгы сахих, сахих, ошо пайгамбарыбызга жеткен санады сахих. Андан кийин Ал Мухтасар, кыскартылган. Бул китеп азыр аз гана хадисти өзүнө камтыган китеп. Дүйнөдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын китептери көп, хадистери көп, сахих хадистер көп. Бирок ошондон имам Бухари рахматуллахи алейхи кыскартып, мухтасар кылып, мухтасар деген кыскартылып алып келдим дейт. Баардык хадистерди, баардык эле сахих хадистерди бул жерге алып келүү мүмкүн эмес, себеби хадис көп. Ошон үчүн бул жерге мухтасар деп кыскартып алып келдим дейт. Мин умури Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын иштеринен, амалдарынан. Сөзү бар, амалы бар, фиили бар, кылган иштери бар жана башкалары. Ва сунанихи ва айямихи, кылган сүннөт амалдары жана өткөргөн күндөрүнөн дагы кабарлар мына ушул китепте келет. Мына ушинтип имам Бухари рахматуллахи алейхи өзүнүн китебин Ал Жами ал Муснад ас Сахих ал Мухтасар мин умури Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам ва сунанихи ва айямихи деп ат коюптур. Бирок акыркы мезгилдерде адамдарыбыз узунураак нерсени жаттагандан эринип. Эмне, Сахих Бухари деп эле койдук. Сахих Бухари дүйнөгө бул китеп эмне, Ас Сахих Бухари деп гана белгилүү болду. Себеби эмне себептен биз атына ушунчалык токтолуп атабыз? Себеби атынан заты билинет. Биз ошол атын билсек, демек, бул китепте эмне хадистер бар экендиги бизге баяндалынат. Эми бул китептин аты ушундай дедик. Буга эмне далилибиз бар? Эмне далилибиз бар? Далилибиз бар десе, аалымдар ошол китептеринде эски имам Бухари рахматуллахи алейхинин кол жазмаларын карап чыгып, ошол кол жазмасында ушундай деп ат койгон экен деп бизге баяндап берет. Имам аз-Захаби рахматуллахи алейхи өзүнүн Сияр алам нубала деген китебинде, имам Хатиб Багдади өзүнүн Тарих Мадинати Салам деген китебинде, имам ас-Субки Табакат Шафиия китебинде ушинтип баяндайт: имам Бухари өзүнүн китебин ушинтип ат койгон деп. Демек, атын билдик. Бирок кээ бир китептерде имам Бухаридин китебинин атында бир аз чалкеш бар. Бирөөнүн сөзүн алдыңгы, бирөөнүн сөзүн аркасы кылып, эми мындай нерсе болот. Канча деген кылымдар өттү, жазып атканда башка нерседе бир аз алдын аркын, мисалы үчүн, Муснат деген мурда Сахих дегенди жазып койгон болушу мүмкүн. Ушундай бир немелер мүмкүн, келүүсү мүмкүн. Бирок биз ошол таянганыбыз, бекемделген, аалымдардын баардыгы бир ооздан айткан ат мына ушул ат. Бирок Ибн Хажар Аскалани рахматуллахи алейхи, имам Ибн Хажар Аскалани, бул Шафи мазхабындагы эң чоң аалымдардан эсептелинип, Сахих Бухариге эң көп кызмат кылган адам, өмүрүнүн көбүн ушул Сахих Бухариге кызмат кылып, ушуга түшүндүрмө жазып, шарх жазып кызмат кылган киши ушунун атын бир аз башкачараак риваят кылган. Аны эмне деп неме кылган? Ал Жамиу ас Сахих ал Муснад мин хадиси Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам ва сунанихи ва айямихи деп. Биз жогору жакта айтканда мин умуру Расулилла, пайгамбарыбыздын иштеринен дегендин ордуна имам Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхи мин хадис Расулилла деп башкачараак алып келген. Ал Жами'тан кийин Муснат деген сөз калып кетип, ал Жами Сахих деп эле өтүп кеткен, Муснатты калтырган. Анан аалымдарыбыз айтат: эмне себептен Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхи ушунчалык илимге терең кирген аалым катары, ушул китепке кызмат кылган адам катары кантип ушул нерседен бир аз ката кеткен, ушундай болушу мүмкүнбү дегенде, аалымдар имам Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхиге үзүр айтышат: ошо бир шашылып, шашылыш мезгилде жазылып, анан ошол бойдон табиит дейт, кайра оңдолбостон калып кеткен болушу мүмкүн. Аалымдар китеп жазып атканда биринчи исвадда жазып кете берет, черновик, андан кийин аны оңдойт, оңдогондон кийин өчүрөт, андан кийин аны табиит кылып, кайра башкадан жазып чыгат. Биздин тарыхыбызда көптөгөн китептер бар, ошол жазган аалым ошо жазып атып, ошол черновик бойдон калып кеткен, кайра аны оңдоп, өчүрүп жазганга жетишпей бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Андан кийин анын устаздары, шакирттери, башка адамдар келип, аны оңдоп, түзөп жазган учурлар кездешет. Бирок Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхи ушундай кылып өзүнүн Фатхул Бари шарх Сахих Бухари китебинде ушундай деп ат коюптур. Бирок адамдар ага үзүр айтат. Эми эч кандай бир дүнүйө оодарылып кеткен жери жок. Бирөө алдым, бирөө алдым аркасын болду. Пайгамбарыбыздын иштеринен дегенде, пайгамбарыбыздын хадистеринен деди, эч кандай бир зыяны жок дейт, иншалла. Имам Дехлеви деген бизден чоң бир ханафи аалымыбыз бар. Ушул имам Сахих Бухари жөнүндө ушинтип айтат: илгери адамдар китеп жазганда төрт фанга бөлүп китеп жазышкан илгери дейт. Илгери китеп жазышканда биринчи фан фанну сунна, сүннөт деп китеп жазышкан. Ани аллази юқалу лаху фиқх, фиқх боюнча жазышкан. Ага мисал катары имам Малик рахматуллахи алейхинин Муатта деген китеби дейт, эң биринчилерден болуп жазган хадистеги. Ага дагы бир далил Суфиян Саури рахматуллахи алейхинин Жамиъ деген китеби. Булар эмне, жалаң фиқх бабында жазган, сүннөт деп коет, бирок фиқх бабында. Бул биринчи фан. Экинчиси. Фи фанни тафсир, тафсир фанында жазган. Фан деген бизде кыргызча эле да, туурабы? Мадда, бир илим. Адамдар тафсир жөнүндө хадистерди топтоп жазышкан. Мисалы, Ибн Журейж рахматуллах алейхи Маккада чоң аалым болгон, ошол тафсир боюнча жазган дейт. Бул экинчи фан дейт. Андан кийин сияр, согуштар, газубаттар, мамлекеттер аралык алакалар, ушулар боюнча жазылган китептерди сияр деп коет. Буну Мухаммад бин Исхак рахматуллах алейхи ушундай кылып жазган, үчүнчү фан боюнча. Төртүнчү фан боюнча аз зухуд ва ракаик, бул тасаввуф илимине байланышкан, адамдын жүрөгүн, жабарихин, башка нерселерин оңдогон, адеп ахлагын оңдогон китептер. Илгери китеп жазылса, ушу төрт фанда жазылчу экен. Бирөө сүннөттү тандайт, бирөө тафсирди тандайт, бирөө магазиди тандайт, бирөө ракаик, тасаввуфту тандайт. Бирок имам Бухари рахматуллах алейхи келип туруп, ушу төртөөнүн баардыгын топтоп туруп, анан жами, мен топтодум деп туруп, анан эмне, жами, топтолгон деп, анан кийин мына ушул китепти жазган дейт. ولهذا سمى كتابه بالجامع الصحيح المسند. Ошол себептен имам Бухари рахматуллах алейхи бул китебин жами деп атап калганын себеби да мына ушундан деп, имам Дехлеви рахматуллахи алейхи өзүнүн Таражумул абуабул Бухари деген китеби бар, атайын имам Бухаридин таржамалары. Имам Бухари бир тема койгон, ал теманын астына тема коюп, теманын астына сахабанын же табиинин сөзүн коюп, өзүнчө таржыма койгон. Ошол таржымалар, имам Бухариде көп таржыма бар. Ошону адамдар түшүнүш үчүн имам Дехлеви келген, жалаң таржымаларын алып, элдерге түшүндүрүп жазып берген. Мына ушул жерде ушундай деп баяндайт. Эми бул жами китебинин жазуусунун себеби эмне түрткү берген имам Бухариге, ушул Сахих Бухари китебин жазууга эмне себеп болгон дейт. Буга Ибрахим бин Маъқил ан-Насафи деген имам Бухари рахматуллах алейхинин шакирти ушундай деп баяндайт. Якулу сами'ту Аба Абдилла Мухаммад бин Исмаил. Мухаммад бин Исмаил Бухариден ушундай уктум дейт. Кунту инда Исхак ибн Рахуя. Исхак ибн Рахуя деген бир чоң мухаддис аалым болгон. Ошонун жанында адамдар сүйлөшүп атканын уктум дейт, имам Бухари айтат. Имам Исхак ибн Рахуя биздин белгилүү Ахмад ибн Хамбалдын досу болот, жакын досу болот. Ошол Исхак ибн Рахуянын жанында адамдар, мухаддистер бири бири менен сүйлөшүп турганын уктум дейт. Кана эле дейт, ушу биздин арабыздан бир адам чыгып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринен болгон сахих хадистерди бир китеп кылып топтосо эле, ошого адамдар бир кайтып окуганга бир мүмкүнчүлүк болсо. Азыркы мезгилде хадистердин баардыгы жаман, баардыгы эле топтолунуп жазылып атат. Ичинде сахихи дагы бар, сахих эмеси дагы бар. Ушу бир адам чыкса биздин арабыздан, ушуну бир жакшы кылып тартиптеп, жалаң гана сахихтерди топтосо деп сүйлөшүп атканын уктум дейт имам Бухари. فوقع ذلك في قلبي. Анан мен ушу көңүлүмө ушу туура келди дейт. Я Аллах, ушул менмин дедим дейт. Мына ушул китепти жазуучу менмин. Адамдар ушундай үмүт кылып, бир мухтасар дейт, кыскартылган пайгамбарыбыздын сахих хадистери топтолгон бир китеп жазуусун элдер үмүт кылып атат. Ана хува, мен мына ошомун, мен ушуну жазамын деп. فأخذت في جمع هذا الكتاب. Анан кийин мен ушул китепти мен жазып баштадым. Кайсы китепти? Ал-Жами ас-Сахих китебин. Ошентип бир себеби ошо адамдардын сүйлөшүп атканын угуп, бир китепке сах хадистер топтолсо дегенден кийин, анан кийин ушуну жазып баштадым дейт. Башка бир риваятта имам Ибн Хажар Ласкалани рахматуллахи алейхи, Фатхул Баридин муаллифи айтат, мен дейт, сахих санат менен риваят кылып айтамын дейт. Кимден? Мухаммад бин Салман Сулайман ибн Фарис деген кишиден риваят кылып айтамын дейт. Кала сами'ту Бухари. Ошо Мухаммад бин Сулайман айтты дейт, мен имам Бухари рахматуллахи алейхиден уктум дейт. Раайту набия саллаллаху алейхи вассалам. Түшүмдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды түш көрдүм дейт. Ким көрүптүр түштү? Имам Бухари рахматуллахи алейхи. Кеанни вақифун бейна ядайхи. Мен пайгамбарыбыздын жанында туруп турмун дейт экен. Ушу жанында турат экен. Колумда бир желпий турган бир нерсе дейт, колумда мындай желпигич бар го, мындай Ошто колдонот. Колумда ушундай бир желпигич нерсе бар экен, ошо менен пайгамбарыбызды желпип жатыптырмын дейт, чымынын кооруп жатыптым дейт. Пайгамбарыбызга келген нерселеримди кооруп жатыптырмын дейт. Кийин ойгондум дагы дейт, ошону түштү жооругандарга барып айттым дейт. Мен ушундай түш көрдүм, түшүмдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды көрдүм, пайгамбарыбыздын жанында туруп, аны чымындан, бир жаман нерселерден кооруп атыптырмын, ушул кандай болуп жоорулат дегенде, ошол түш жооругандар айтып берди дейт: сен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин жалгандан тазалай турган адам болот экенсиң. Себеби пайгамбарыбыздын хадистерине көптөгөн жалган сөздөр кирип кетти, пайгамбарыбыз айтты деп канча деген сөздөр кирип кетти. Ошого мухаддисиндердин кызматы өтө чоң. Ошол таза менен таза эмести, туура менен туура эмести бөлүп берген ошол чоң аалымдар пайгамбарыбыздын сөзү менен пайгамбарыбыздын сөзү эмес нерсени бөлүп берген. Мына ошолор. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир хадисинде айтат: «Ман казаба алайя мутааммидан фалятабавва мақадаху минан нар». Ким мага атайлап жалгандан хадис койгон болсо, ал өзүнүн жайын тозоктон дайындай берсин деген хадиси. Ошонун улам пайгамбарыбызга батынып эч ким хадис кое албаса дагы, кээ бир занадика, динден сыртта чыккандар, ыйманы тайыздар пайгамбарыбызга жалган хадистерди койгон. Атайын жалган хадистер коюлган, атайын топтолгон китептер бар. Мына ошентип имам Бухари рахматуллахи алейхи ошол жаман хадистерден жакшыны айырмалап, бизге ушундай сахих хадисти жазып берип, бизге айырма кылып берди. Мынабу имам Бухаридин Сахих Бухари, пайгамбарыбыздын анык сөздөрү деген. Анан кийин айтат, ошентип мен дейт, мага ошентип бул түштү жооруп бергенден кийин мен ушундай ойлонуп калдым дейт: мен ушул пайгамбарыбыздын сахих хадистерин мен жазайын. Себеби жанагы жооруган адам айтпадыбы: сен пайгамбарыбыздын хадисинен бузуку хадистерди кооруйт экенсиң, тазалайт экенсиң дегенден кийин, анан кийин мен ушул китепти жаздым дейт. Аалымдар айтат, экөөнүн эки себеп болушу мүмкүн, бирок максаты бир эле дейт. Ал түшүнө кирип ушундай болушу деле мүмкүн. Анан Исхак ибн Рахуянын мажлисинде деле угуп калып, экөө бир болуп калуусу деле мүмкүн. Ошондон улам эмне болуп жазылып калынды дейт. Эми имам Бухаридин Сахих китебиндеги хадистердин саны канча? Саны канча? Ар бир аалым ушул имам Бухариди тахкик кылып, мынтип бир жарыкка чыгарганда өзү кызмат кылат. Кызмат кылганда ар бир хадистерге номер коюп чыгат. Себеби номер коюлбаса, бул хадистерди кийин биздин табуубузга кыйын болот. Имам Бухари бул китепти айтты, бул хадисти айтты десе, канчанчы номерде хадисти табышыбыз кыйын болот. Ошого ар бир имам Бухаридин сахихине кызмат кылгандар өзүнчө номер койгон. Ошого ар бир басмакананын номерлери ар кандай болушу мүмкүн. Себеби муаллакат деген хадистер бар, мавкуфат деген хадистер бар, анан шавахид, мутабаат деген хадистер бар. Бирөөсү буга номер койсо, экинчиси ага номер койгон эмес. Иншалла, биз хадисти окуп атканыбызда ошондо тартиби менен кеткенге жакшы болот. Ошого имам Бухаридеги азыр биз таянып айтып аткан сан ошол 7563 хадис бир мукаррар, кайталанып келген. Эмне себептен кайталанып келген дейбиз? Имам Бухари бир эле хадисти даарат бабында алып келсе, ошол хадистин биягында уландысында орозодо дагы же зекет боюнча дагы хадис бар да, аны зекет бабында дагы алып келген. Ошондо бир хадис эки жерде кайталанып келет. Ошонун кайталанып келген боюнча 7563. 563 хадис бар деп эсептелинет бул китепте. Бул немени кимдин? Имам Мухаммад Фуад Абдулбакый деген аалымдын эсептөөсү боюнча эмне, 7563 хадис экен. Бил мукаррарат, кайталанып келгени. Ал эми кайталанбастан өзүнчө жеке жеке эсептеп келгенде 2134 хадис бар. 2134 хадис бар. Бирок ошол эле мезгилде имам Ибн Хажар Аскалани рахматулла алейхинин Фатхул Баридеги өзү дагы, ал дагы номер койгон, анын номери, саны дагы башкачараак. Анда 7124 хадис деп баяндалат. Анын себебин китепти окуп атканда түшүнөсүңөр. Мүмкүн, азыр түшүнүксүз болушу мүмкүн, эмне себептен мындай болуп атат деп. А сабакта хадистерди алып кетип атканыбызда бул номер мындай. Андан кийин бир сахабанын сөзүн окуйбуз, ага номер коюлган эмес, а башкага номер коюп койгон. Ошондон улам эмне, сандар кичине айырма болот. Ал эми имам Бухаридин китеп жазуудагы услубу үч бөлүккө бөлүп жазган: ал усул, анан муаллакат, анан шавахид деген. Анан иншалла сабактын жүрүшүндө да жеңил болот. Ал усул деген нерсе бир тема коюп, ошол темага негизги хадисти койгон. Бул асыл негиз болуп эсептелинет. Андан кийин ага мутабаат дейт, аны бекемдеп муаллакат, мутабаат дейт. Ошол хадистерди бекемдеп алып келген дагы хадистер болот, аларды дагы иншалла баяндайбыз. Бизде муаллакат деген хадистин түрлөрү бар Сахих Бухариде. Ал усулдарга кирбейт. Усул деген нерсе хадистин өзүн айтып койгон, андан кийинки аны бекемдеп келген хадистер. Кээде алардын санады жок болот. Ал эми асылдардын санаты дайыма имам Бухариден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейин жеткен санат менен келет. Ал эми муаллакаттар болсо кээде санады жок болот, кээде табиинге барып такалып калат, кээде сахабага барып такалып калат. Муаллакат деген нерсе өзү араб тилинде мындай салбаңдап илинип турган деген нерсе да. Эмне себептен имам Бухари рахматуллахи алейхи өзүнүн китебин сахих деп жазып туруп, анын ичине муаллакаттарды киргизген? Муаллакаттардын санады жокко, булар кандай болот, сахихпи же сахих эмеспи, кантип билебиз биз деген бир чоң баш оору пайда болгон. Бирок имам аалымдар аны чечмелеп, жок, усулдардын баардыгы хадис сахихтер, ал эми муаллакаттар ошол усулдарды бекемдеп келген хадистер. Аны имам Бухари рахматуллахи алейхи башка жерде санадын улаштырып алып келген, кээ биркилерине санадын алып келген эмес. Аны дагы сабактардын жүрүшүндө биз баяндап айтып беребиз иншалла. Имам муаллакат дегенден кийин муаллакаттарды имам Бухари рахматуллахи алейхи зикир кылып атканда эки жол менен зикир кылган: сыйгату тамрид, анан сыйгатул жазм деген. Сыйгату тамрид деген нерсе, араб тилинде ушундай нерсе бар: бир нерсени шек күмөндүү боло турган болсо, кыйла айтылынды, ушундай делинди деп оорулуу сыйга менен айтылынат, руя, кыйла депчи. Ал эми бир нерсеге бекем болсо, каала, айтты, деди, мындай деди деп. Аалымдарыбыз айтат, муаллакаттар боюнча келген маселеде эгерде сыйгаты тамрид, кыйла, руя деп келе турган болсо, бул хадистер алсыз. Ал эми жазм, бекемдеп каала, закара деп айткан болсо, бул хадистер эмне, сахих деп ушинтип бир эреже коюшкан. Бул бирок эрежеге көпчүлүк аалымдар эмне кылган эмес, ынанган эмес. Жок, андай эмес. Бул имам Бухаридин китебинин ишинин баардыгы эле сыйгат тамрид менен келсе деле, башка жол менен келсе деле, баардыгы иншалла сахих, мауду хадис жок, баардыгы сахих хадис дейт. Ошого имам Ибн Хажар Аскалани рахматуллахи алейхи бул китепти жазгандан кийин, Фатхил Бари китебин жазгандан кийин ушунун оюна келген. Ушул муаллакаттар адамдардын башын жаман ооруткан маселе болду. Өзү Сахих Бухари деп китеп жазылып, анан арасында санады жок хадистер келип калып атат. Мына ушуларга мен баардыгынын жолун таап, пайгамбарга жабышкан кылайын деп Ат-Таглику Таалик деген китеп жазган. Ат-Таглику Таалик деген китеп жазып, аалымдар айтат, Ат-Таглику Таалик китеби жазылгандан кийин имам Бухари рахматуллах алейхинин ичиндеги муаллакат хадистерге эч ким сүйлөбөй калган дейт. Ал беш томдон турган ушундай бир жакшы китеп жазылган. Эми муаллакаттар, канча муаллакат хадистер бар Сахих Бухари десе, 1341 муаллак хадис бар. Муаллак деген нерсе санады жок. Ал эми гайри тикрар, кайталанбастан келип, амма кайталанып келген, кайталанбаганы 160 хадис келген дейт. Андан кийин пайгамбар, имам Бухаридин биринчисин эмне дедик? Усулдар дедик, анан муаллакат, анан мутабаат ва шавахид деген бекемдей турган хадистер келген. Шавахид деген нерсе биздин эми өзүбүздүн кыргызча эле айтып койгондо, хадистерди бекемдеп, бир усул хадисти алып келсе, ошону бекемдеш үчүн же болбосо ошол кийинки алып келген шавахид вал мутабаат хадистерде биринчи хадисте болбогон ашыкча сөздөр бар болсо, ошону бекемдеш үчүн алып келген дейт. Мутабаат хадистер бизде 341 хадисти имам Бухари өзүнүн китебине алып келген. Имам Бухари рахматуллах алейхи бул китебин жазганда өтө ушундай бир иткан, чеберчилик менен, жогорку даражадагы тактык менен жазган бул китебин. Буну китеп Сахих Бухариди окуган адамдар имам Бухаридин тактыгына таң калышат. Ушунчалык тактык менен жазган, ан мүмкүн эмес дейт. Ушунчалык даражада эмесе, ушул китепти жазып атканда имам Бухари рахматуллах алейхи айтат: «Ахражту хазал китаб, яни ас-сахих, мынау китепти мин зуха 600 алф хадис». 600 миң хадистен тандап алып жаздым дейт. 7000ге жеткен хадисти 600 миң хадистен тандап алып жаздым дейт. Демек, терилип, такталып, дайындалынып, анан жазылган бул китеп. Оңойчулук менен жазылган эмес. Имам Бухари бул китепти 16 жыл жазган. 16 жыл жазган. Башка бир сөзүндө имам Бухари рахматуллах алейхи: «Ма адхалту фи хазал китаб илла ма сахха». Мен бул китебимде жалаң гана сахих хадистерди киргизип жаздым. Мен сахих эмес хадисти киргизген жокмун дейт. Ва таракту минас сихах кей ла ятул ал китаб. Мен көптөгөн сахих хадистерди жазбастан таштадым дейт. Китеп узун болуп кетпесин деп дейт. Китеп узун болуп кетпесин деп мен кыскартып жаздым. Бирок фи хаза китаб илла ма сахха, сахих хадисти гана жаздым дейт. Ошондон улам аалымдар айтат, бул Сахих Бухаридагы китепте хадистердин баардыгы сахих дейт. Эми кээ биркилер айтышы мүмкүн да, мына имам Бухари рахматуллах алейхи сахихти дептир, бирок муаллакаттар бар, бунун ичинде шавахидтер бар, алар эмне десе, жок, аларды эсепке алган эмес, бул асылдарды гана эсепке алган деп айтылынат. Имам Бухари рахматуллах алейхинин такыбалыгын караңыз. Ушунчалык такыба болгон, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисине болгон мамилесин караңыз. Азыр адамдар китеп жазам десе, 3 күндө, бир жумада, бир айда китеп жазып коет экен. Ал китеби масхабка туура келеби, туура келбейби, же болбосо менден улуураак аалымдардын сөзүнө каршы келип калабы, андай ою жок. Имам Малик рахматуллахи алейхи өзүнүн Муатта китебин 40 жыл жазган экен. 40 жыл. 40 жыл кантип жазган? Жазган, окуган, кайра оңдогон, кошкон, кыскарткан. Бир хадисти сахих деп жазса, кийин ага баян белгилүү болуп калган хадис даиф деген, аны алган. Дагы бир хадисти көрүп калган, ошол темага ылайыктуу, аны кошкон 40 жыл. Анан адамдар ушунчалык бир китеп деген нерсе сенин илимиңди элге сунуш кыласың. Мына менин илимим, мына алып окугула депчи. Анан ошол китебиңден сенин канчалык илимиң, канчалык маалыматың, канчалык иткан, чеберчилигиң көрүнөт. Ошон үчүн китеп жазганга шашылбаш керек. Китеп жаза турган мезгил келет. Биринчи китепти окуш керек. Анан китепти сабак бериш керек. Андан кийин китеп жазыш керек. Имам Малик рахматуллах алейхи 40 жыл Муаттаны жазган экен. Биздин устазыбыз шейх Мухаммад Аввама, Аллах яхфазуху, 85тен ашып калды азыр. Ошол Сунаны Тирмизи, Абу Дауд Сижистани деген Сунан Тирмизи бар, төрт сунандын бирөөсү. Ошону редакциялап жарыкка чыгарган. 15-14 томдон. 16 жыл кызмат кылган экен ошого. Менин өмүрүмдүн 16 жылы ушул китепти кызмат кылганга кетти дейт. 16 жыл. Имам Бухари рахматуллах алейхи дагы бул китепти, Сахих Бухари жазып атканда канча жыл жазган? 16 жыл жазган. 16 жыл алган, кошкон, тазалаган. Дагы имам Бухари рахматуллаху алейхи айтат: "Ма вада'ту фи китаб сахих хадисан. Ма вада'ту фи китаб сахих хадисан." Бир дагы хадисти мен мына китепке гусул кылбастан туруп жазбадым дейт. "Илля игтасалту кабла залика ва саллайту ракатайн" дейт. Бир хадисти китепке жазыш үчүн гусул кылып, эки рекет намаз окуп, Аллахтан сурап, Аллахым, ушуну ушул орунга коюп атам. Ушул коюп атканым өзүң туура кылгын деп, анан кийин бир хадисти койгондо. Имам Бухари рахматуллах алейхи бул берекелүү китепти берекелүү жерде, харамда жазган. Бир негизи бул китептин жазуусу 16 жылда ар кандай неме болгон: Басрада жазган, Куфада жазган, Маккада жазган, Мадинада жазган, пайгамбарыбыздын кабырынын жанында жазган. Ошо бир сөздөрүнүн бир сөзүндө имам Бухари айтат не: "Саннафту китаби ал жами фи масжидил харам." Харам месжидинде жаздым мен ушул китебимди дейт. Ошон үчүн дагы бул китептер эмне берекелүү китеп болду. Буну имам Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхи Хадиус Сарих китебинде баяндайт. Имам Бухари рахматуллахи алейхи айтат: أنه حول تراجم جامعه بين قبر النبي صلى الله عليه وسلم ومنبره، كان يصلي لكل ترجمة ركعتين. Имам Бухари айтат: "Хаввала таражим", оңдоп түзөдүм дейт. Мынау жами китебимдин таражим жана темаларын дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кабыры менен минбарынын ортосунда дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисинде айтат: "Менин кабырым менен минбарымдын ортосу раудату мин рияз жанна", бейиштин бакчаларынан болгон бир бакча деп айтат. وكان يصلي لكل ترجمة ركعتين. Ар бир таржыма, жогору жакта хадисти коюш үчүн ихтисал кылып, гусул кылып, анан эки рекет намаз окуса, эми бир тема коюш үчүн эки рекет намаз окуп туруп, анан тема жаздым дейт. Имам Бухари рахматуллахи алейхиден риваят кылынат: аннаху саннафа сахих, Бухарада жазып баштаган дейт. Басрада, андан кийин Маккада, Мадинада ушинтип отуруп бул китепти эмне кылган? Толуктап жазган. Андан кийин аалымдар айтат: ушул кандай болуп калды анда, бул Маккада жазган болсо, Бухарада да жазган, кандай болду десе, ошол мархала, ар бир жүргөн кезинде баардыгын топтоп кете берген, топтоп кете берген. Акыры баардыгы топтолгондон кийин, анан кийин аны тазалаган. Үч мархала менен жазган дейт. Биринчи мархалада топтогон дейт баардыгын, хадистерди. Андан кийин ошол хадисти жаза тургандарды бөлүп чыккан дейт. Андан кийин ар бир таржамага намаз окуп, гусул кылып, анан жазып, анан ошо 16 жылдын өмүрүнүн акырына чейин эмне кылган? Тартиптеп, аны эмне кылган, акыркыларын ошо Масжидил Харамда жазып, андан кийин Нисабурга барып, Нисабурдан кийин Бухарага барып, анан Бухарадан чыгарылып, анан кийин ошол Самаркандтын жанында бул дүйнөдөн өткөн. Бир адамдарга рахмат айтпасаң, Аллага шүгүр кылбасаң, Аллах Таалага рахмат кылбайсың дейт, рахмат айта албайсың дейт. Мына ушу биздин сабап уккандардын арасында, Аллах ыраазы болсун, мына Эрлан таксыр деген биздин досторубуздан, Зулкайнар деген, Азиз деген таксырларыбыз биздин Элам менен Иорданияда балдарды окутуп атышат. Ошолорго мына сабактан пайдаланып, ошолорго ошол балдардын атынан рахмат айткым келет. Аллах Таала ыраазы болсун. Ошолордун ар ай сайын мүмкүн болушунча акчаларын жардам берип окутуп атышат. Кудай Таалам тапкандарына береке берсин. Ошолор кандай илим алган болсо, ошол илимдерине иншалла шериктеш болушат, Кудайым буюрса. Кыяматта барганда ушу тоодой болгон илим менен, тоодой болгон амал менен барган болсун, иншалла. Аллах Таалам ыраазы болсун кылган иштеринен, кылган амалдарынан, иншалла. Ассаламу алейкум, устаз. Кээ бир туугандарыбыз жер жалпак дейт турбайбы? Куран, хадисте жер тоголок деген далил барбы? Куранда бардык нерсе бар деп айтпайбыз. Куранда жашообуздагы эң негизги нерселер баяндалган. Эң негизги нерсе баяндалган. Ар бир майда нерсенин бардыгын Куранда Аллах Таала баяндабайт. Ошон үчүн Куранда негизги нерселерди баяндап, анан ошондон аалымдар өкүмдөрдү чыгарып, анан бизге фик кылып, шарият кылып айтылып келинет. Африкада бир киши мулхид экен, динсиз экен. Анан ушул жума хутбаларында имам бир айтыптыр да, бул Куран деген нерсе ушундай сонун нерсе. Куранда бүт нерсе бар. Бүт нерсе бар Куранда десе, ошол мулхид динсиз келип анан сураптыр: сен Куранда бүт нерсе бар дедиң, мен сенин диниңе ишенбейм. Эгерде ошол менин атым Кука дептир. Менин атым Кука. Ошол Куранда менин атым барбы десе, бар деп сенин атың. Анан барбы десе, бар дептир. Кайсы десе, Жума сүрөсүндө таракука коима, сени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мадинадан кербендер келгенде пайгамбарыбыз хутба кылган абалда таштап кербендерге качып кеткенде таракука коима, сени турган абалыңда таштап кетти деген. Анан ошол иманга келиптир. Анын сыңарындай бул жер тоголок деген нерсе Куранда айтылынбаса дагы биздин илимибиз тастыктаган жер тоголок экендиги. Ошол илим менен шарият эч качан бири бирине каршы келбейт. Анан жерди тегиз дегендер мүмкүн эчтеке окуй элек немелер болушу мүмкүн, андай нерсе жок. Ассаламу алейкум, устаз. Ибн Касир Ашари болгонбу дейт. Машалла. Имам Ибн Касир рахматуллахи алейхи тафсир китеби бар Ибн Касирдин. Ибн Касирдин Ашари болгонбу, болгон эмеспи дегендигине бул кишиде бир маалымат бар да, муну берип аткан адам жөн берип аткан жок да. Ошол Ибн Теймиянын шакирттеринен болгондуктан, ошол кишине кысым болгондо имам Ибн Касир рахматуллахи алейхи өзү жазып бергени бар. Ана ашариюн, мен ашаримин деп кагаз жазып берген жери бар. Ошондон улам имам Ибн Касирди кээ биркилер ашари деп жүрүшөт. Бирок имам Ибн Касир рахматуллахи алейхи мен ахли хадис, хадис ээлеринен болгон, мен ахлу сунна вал жамаа, ахлу сунна вал жамаадан. Тафсир китебинде акыйда ахлу суннага каршы келген дээрлик сөз жок. Алхамдулилла. Бир гана бир маселе бар. Ошол Таха сүрөсүнүн Ар-Рахману алал арши истава деп келген аятта имам Табараниден бир хадисти риваят кылып, Аллах Таала каада ала аршихи, аршына отурду деген хадисти алып келген. Анан кийин аркасына санадуху жайидун, бунун санады хасан деген хадисти алып келген. Ошого кээ бирки адамдар тынчсызданып, имам Ибни Касир рахматулла алейхи тафсиринде Аллах Таала аршта отурат деген сөздү айтат деп айтышат. Бирок бул изилденип чыккандан кийин, бул жерде имам Ибни Касир рахматулла алейхи Мужамул Кабир бекен, эгер адашпасам, Табараниден ушул хадисти риваят кылганда бир аз адашып калган, эки ровийди алмаштырып алган. Ала бин Маслама менен Ала бин Салим деген эки ровийди алмаштырып алып, анан ошондон улам бул хадисти жайид, хасан деп өкүм берген. Негизи бул хадис мавду хадис, бул боюнча менин атайын макалам бар. Кандай болот, кайра чогултуп окуп койсок болобу же болбойбу дейт. Эмнени? Кээде асылдыкка дагы, шамга дагы жетише албай, анан куттан караң жетишип калып атам да. Кээдечи ошол. Таксырым, намаз деген нерсе бизге фарз кылынган нерсе. Инна салата канат алал му'мина китабан мавкута. Өзүнүн убагында фарз болунган, өзүнүн убагынан өткөн мезгилде намаз окунса болбойт. Анын каза болуп калат. Бир гана Ханафи мазхабында Муздалифада жана Арафатта гана өзүнүн убактысынан башка мезгилде окуйбуз. Эми сиздин ишке байланыштуу же сууга байланыштуу башка бир себептерден улам намаздарыңыз каза болуп кетсе, үйгө келгенден кийин ошонун фарыздарын окуп бериңиз милдеттүү болот. Казасын. Казасын окуп бересиз. Эгерде багымдат намазын каза кылып койгон болсоңуз, анда пешин намазына чейин боло турган болсо, сүннөтү менен кошо каза кыласыз. Пешин намазынан өтүп кете турган болсо, багымдаттын парзын гана каза кыласыз. Башка намаздар дагы ошондой. Кеч куптан намазын окуп бүткөндөн кийин же болбосо кайсыл убакытта бир убакыт таба турган болсоңуз, каза болгон намаздарды кайра окуп коюшу керек. Парыздарын гана. Ошо менен эле бирге витр важип да, намаздарды каза кылбаганга аракет кылышыбыз керек. Эми азыркы мезгилде намазды каза шарт табылбайт деген бул мүмкүн эмес. Суу таппай калсаңыз, Кудай Таалам таяммумга уруксат берген. Ооруп калсаңыз, отуруп окуйсуз. Сапарда болсоңуз, кыскартып окуйсуз дегендей. Ошого сиз биринчи максатыңызды намазымды оңдоюн, андан кийин картошка. Биринчи ишибизди иншалла Кудайдын ишин кылсак, Кудай Таала биздин ишибизди кылып, иншалла жеңилдетип берет иншалла. Ассаламу алейкум, Олжобай шейх, сизге Аллахым ыраазы болсун. Мен кээде асырда Шамда, Аллах ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, устаз. Менин бир таанышым мусулман эмес. Ошол кишиге кантип динди дин иштерин дин түшүндүрөм. Аял киши дейт. Бизде эркектер аял кишиге даават кылынбайт, а? Эркектер аял кишиге даават кылынбайт. Аял кишиге аял кишилерди жөнөтөбүз, а? Иншалла. Бу шайтан деген жаман нерсе да, фитне салат, а? Анан даават кылган боюнча башка дааватка өтүп кетсе жаман болот. Ошон үчүн иншалла аялдарыбыз бар азыр. Динди түшүнгөн, дааватка чыккан жакшы аялдар бар. Ошол таалимдерге, мажлистерге алып барып, иншалла Кудайды таанытып, эң биринчи ага биринчи Кудайды таанытышыбыз керек. Ага намазды фарыздыгын айтыштын кереги жок. Орозону айтуунун кереги жок. Жоолукту айтуунун кереги жок. Биринчи Кудайды тааны. Сени Кудай жараткан Аллах, ошого кайт. Сени жараткан, сени ырыскы берүүчүң, сенин Өлтүртүп тирилте турган ошол, кыяматта сенден сурак алат деп Аллахты тааныгандан кийин, андан кийин, иншалла, парыздарга биринчилерден болуп жолук салынышыңыз керек, анан намаз окушуңуз керек, орозо кармашыңыз керек деп, анан кийин эмне кылабыз? Даават беребиз. Аялдарга эркектердин даават кылуусу дурус эмес. Биз, иншалла, аялдарыбызды жөнөтөлү. Саллаллаху таала хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахим.